Али, саламатсызбы? Анда абдан кызуу талкууга түшүп жаткан теманы талдап өтсөк, менин биринчи суроомду узата берейин. Мына интернетке тараган видеодо Кимсанов деген адам сиздин атыңызды, фамилияңызды атап, тагыраак айтканда Али Токтоконовду Райымбек Исмаилович Прагадан кандай болсо дагы алып келгиле деген буйрук берген деп айтууда. Ушул кабардын өзүн кандай кабыл алдыңыз? Тагыраагы өлүбү же тирүүбү иши кылып мага алып келесиңер деген деп айтып атат. Албетте бул жеке менин атыма аталып менин коопсуздук жана өмүрүмө байланыштуу маселе болгон үчүн олуттуу кабыл алдым жана бул маселени биз иликтейбиз, териштиребиз. Бул видеону териштиребиз, анткени ал жерде сүйлөп жаткан адам жөнөкөй эле көчөдөн келе калган адам эмес. Ал 10 жыл бою бажы кызматында иштеген, офицер болуп иштеген, бажынын контрабанда жанагыл оперативдик бөлүм деп коет, ошондой ыкчам бөлүмүндө иштеген, андан сырткары Өзбекстан менен Кыргызстандын ортосундагы жанагыл өткөрмө бажы өткөрмө бекетинде иштеген Райымбек Батыраимовдун бирден бир жакын адамдарынан болгон, аны менен футбол ойноп жүргөн, айрым адамдар өкүл уулу деп дагы жүрүшөт ошондой адам. Демек бул киши биздин иликтөөнүн каарманы, ошо каармандардын бири Райымбек Матраимовдун жакын адамы болгон үчүн бул ал кишинин айткан сөздөрүн биз олуттуу кабыл алдык жана Кыргыз Республикасынын адамдардын укугун коргогон, адамдардын коопсуздугун коргогон, деги эле жаранга жоопкер болгон бийлик органдары муну эсепке алат жана териштирет деген үмүттөбүз. Өзгөчө ал жерде Кыргызстандагы абдан бир чоң коррупциялык иштер тууралуу иликтөө жүргөн, ошол иликтөөнүн авторлорунун биринин өмүрү жөнүндө сөз болуп атат. Бул маселе калың элдин көз кырында тургандыктан бийлик муну сөзсүз түрдө олуттуу кабыл алат деп ойлойм. Ушул маселенин айланасындагы көп суроолорго жооп алам деген ойдо отурам. Ошондуктан баягы интернет байланыш бири бирибизге тоскоол болбош үчүн эгер суроом чыкса сиздин сөзүңүздү бөлүп мен дароо кол көтөрөйүн, дароо ошого кезек берип турсак э. Анда мен кийинки суроого өтө берейин. Эгер чындап эле сиз көчөшкөн адамдар тарабынан ушул сыяктуу тапшырмалар түшкөн болсо, азыр же буга чейин кандайдыр бир аркаңыздан аңдуу, изиңизге түшүү сыяктуу шектүү аракеттерди байкагансызбы? Бул иликтөөнү жасаганыбызга биз мына узак убакыт болду. Мага чейин маркум кесиптешим Уланбек Эгизбаев дагы жасаган жана ал дагы өз убагында басымдарга, коркутууларга кабылган. Мен ачык эле айтайын, биздин эң алгачкы иликтөөбүз май айында чыгаардын алдында айрым адамдар негедир ушул Али Токтокунов ушундай иликтөөлөрдү жасап жүрөт экен деп билишкен. Демек бул жерде жөн эле адам эмес, кандайдыр бир сыр маалыматка бир адамдын артынан аңдый турган мүмкүнчүлүккө ээ болгон адамдар жөнүндө сөз болуп атат. Экинчиден менин артыман аңдуу болгонун бир билип калдым. Себеби Бишкектен Прагага учуп аткан учурда менин артыман аңдып сүрөткө тарткан учурлар болгон, аны кийин өзүмө дагы келип калды. Мага мен ошондо кабыл алдым, биз сени кайсыл жерде болбосун таап аңдып сар изиңе чөп сала алабыз деген белги катары кабыл алдым. Андан тышкары сүйлөшпөйлүбү, чай ичпейлиби, андай кылбайлыбы, мындай кылбайлыбы деп түрдүү адамдарды, менин тааныш досторумду, жогорку кеңештин депутаттарын, ак үйдө иштеген башка адамдарды, алыс туугандарымы салып жатышты. Андай иш аракеттер аягына чыккан жок, алардын ойлору мындай максатына жеткен жок, анын баардыгын четке кактык. Анан ошондон кийин мындай физическая расправа деп коет орусча, өлүү же тирүү алып келесиң деген сөздүн өзү чыгып атышы, эми ошондой буйрук болгонун мен так даана айта албайм, бирок ошондой сөздүн өзү чыгып атышы албетте олуттуу кабылга түртөт. Эми видео тасманын мазмунуна келсек, Эмилбек Кимсановду мурун кийин таанычу элеңиз? Муну сурап жаткан себебим ал кишини биринчи ирет угуп же биринчи ирет көрүп жаткандар
Ошол видеодогу адам чындап эле Кимсановпу деген суроону коюшу мүмкүн да. Кандай дейсиз? Биз иликтөө жүргүзүп атканда кандайдыр бир коррупциялык иштерге аралашкан адамдар тууралуу кошумча башка адамдар тууралуу дагы караганбыз. Эмилбек Кимсанов Райымбек Матраимовдун 2008 жылдан берки кол алдында иштеген кадры, жакын адамы, анын футболдук клубунда аны менен кошо футбол ойноп жүргөн адам катары жүзү кызматтык тепкичтен кантип жогорулаганы жана Эмилбек Кинсанов ушундай Райымбек Матраимовдун айрым тапшырмаларын ал аткарат, ошону Кинсановдун колунан ырдык көрдүк деген кээ бир адамдардын арыздаттануулары бизге белгилүү. Ал эми видеодо сүйлөп жаткан адам Эмилбек Кинсанов, анын аялы ошол видеону коюп жатат. Аялы буга чейинки кайрылуусунда Эмилбек Кимсановго байланыштуу бир топ адам кайрылды. Адегенде иниси, жакын жигити, ушул башкалар дегендей. Демек, Алар жыйынтыктап айтканда, видеодогу адам Кимсанов деп кабыл алса болот, туурабы? видеодогу адам Кимсанов, албетте. Аха. Эгер Кимсанов айтып жаткандай, ал мурдагы жетекчиси Райымбек Матраимов менен пикир келишпей жүргөн болсо, ошол айткандар чын болсо, Кимсанов кандай жол менен болсо дагы сиздин атыңызды ошол келишпестикке ызы чуу аралаштырып, бул чырга жаңы боек берейин деп эле атыңызды айтып аткан жокпу? Кандай ойлойсуз? Эми Кимсановдун мотивациясы кандай болгонун билбейм. Мен билген бир нерсе бар. Ал деген узак убакыттар бою ал кишинин тилектеши болуп жүргөн. Эмне себептен ортосунда конфликт чыкканын билбеймин. Ошол видеодогу бир сөзүндө айтып атат, мени коррупциялык иш аракеттерге тарткан үчүн иштебейм деп кетип калгам деп. Мен ошон үчүн айтып атам, бул иш териштирилиши керек деп. Эмне себептен? Эми Кимсановдун маселесине байланыштуу мен үч бир өңүттү карайт элем. Бул адамдык, укуктук жана кызматтык. Кызматтык өңүтүн белгилеп кеттим. Адамдык укугу, адамдык өңүтү. Бул киши нин аялы кайрылуусунда жазып атат, күйөөм бизди ошо коркунуч пайда болгонуна байланыштуу Орусияга чыгарып, анан өзүнө да коркунуч жаралганда артыбыздан кел деле, анан кармап туруп бир сутканын ичинде экстрадициялап кетишти. Каерден көрдүңөр эле ушундай бир сутка ичинде экстрадициялаганды деп айтып атат. Анан экстрадиция болуп Кыргызстанга барганда дагы мына ушундай мурдагы чоң кызматта иштеген адамды экстрадициялап алып келдик, мынандай айыптар тагылып атат, мындай кылып камагына атабыз деген эч нерсе чыккан жок. Бишкектин сотуна алып келип сырттан бирөөнү кармап келип, кайрылуу үй камагына чыгарып ийди сот. Анан аз күн өтпөй кайра камап салды өзгөчө абал учурунда. Анан абдан чалкештиктер көп да, мунун баардыгы маалымат каражаттарына эч жарыяланган жок, биз маалымат ала албайбыз. Анан бир таң калыштуу жагдай да, өзүңүз жакшы билесиз, эгер кыргыз бийлиги, кыргыз милициясы ушундай кубаттуу экен, Эмилбек Кимсанов деле эмес, толтура зыян алып келген Акаевди, Бакиевди, Батукаев баштаган чет өлкөгө чыгып келген кишилерди ушинтип экстрадициялап алып келбейт. Эмне үчүн кыргыздын уурдалган миллиарддаган сомдорун, миллиондогон долларларын ушинтип кайтарбайт? Бизге ушул жагадан таң калыштуу. Али, ошондо жыйынтыктап айтканда, Кимсанов Райымбек Матраимов менен пикир келишпестигине сиздин атыңызды жок жерден эле аралаштырып, жаңы боек чачып жаткан жокпу? Кандай ойлойсуз? Бул киши азыр абакта, анан видео кайрылуусу абактан эмес үйдөн жасагандай көрүнүп турат, буга чейин жасалгандай. Анан аялы өмүрүнө коркунуч туулгандыктан ушул видеолорду чыгарууга аргасызбыз деп айткан болчу. Демек ушул маселелердин тегерегинде ой жүгүртүп, ушул маселелердин тегерегинде иликтеп туруп, анан кийин менин атым аралашкан маселеге баа бериш керек. Себеби дегенде эмне үчүн журналисттин аты ал жерге аралашып атат? Эмне үчүн, эгер жөндөн жөн болсо эмне максаты бар? Эгер чын болсо анда бул абдан коркунучтуу нерсе. Анткени биз буга чейин билебиз, кыргыз күч органдары чет өлкөгө чыгып кеткен журналисттерди, чет өлкөдө жүргөн журналисттерди
мертинтип же болбосо мына Геннадий Павлюктун тарыхы бизге белгилүү, Алматыда киши болду өлгөн. Андан сырткары Кыргызстандын өзүндө деле токмок жеп чала жан болгон, керек болсо өлгөн журналисттерди билебиз. Ушул өңүтүн да караш керек. Албетте мен Кимсановдун айткандарынын бардыгына 100% ишениш керек деп мен диктовка кыла албайм. Бирок анын айткандары ал мурдагы бажы чиновник экенин эске алганда, Матраимов менен эң жакын адамдарынын бири болгонун эске алганда олуттуу иликтөө жасоого түртөт. Мен ушундай деп жооп берем азыр. Ал иликтөөнү азырынча журналисттердин жасаганга мүмкүнчүлүгү жок. Себеби дегенде Кимсановго биз эмес адвокаты да кире албай атат. Аялы жана жакындары өмүрүнө коркунуч туулуп атат дегенге байланыштуу Кимсановдун азыр саламаттыгын, өмүрүн караш керек. Балким ал эң негизги күбөлөрдүн бири болуп калышы мүмкүн. Ал коррупциялык иштер жөнүндө айтып атат, ал башка нерселер жөнүндө айтып атат, ал контрабанда бөлүмүн жетектеген, ал ошол биздин иликтөөдө сөз болгон жүк компаниясы өткөн достук бекетин жетектеген. Ошон үчүн мен Кимсановдон дагы башка да маалыматтар чыгышы мүмкүн деп ойлойм. Эми Кимсановдун ушул айткандары канчалык ынанымдуу деп ойлойсуз? Себеп дегенде эгерде чындап эле Али Токтокуновду баржы жок кылуу маселеси турган болсо, ошол маселени Райымбек Матраимов ошол Кимсановго тапшырат беле, качанда кызматынан кетип ишенимден кеткен, же аны колунан келет деген бир кылмыштуу чөйрөнүн адамдарына тапшырат беле? Мен пайгамбар эмесмин, ал нерсени билбеймин. Кимге тапшырма берет, кимге бербейт, аны ар бир адам өзү чечсе керек. Мен тек гана ал киши экөө жакын болгондорун билем, жана кээ бир адамдар буга чейин журналисттерге Кимсанов Матраевдин тапшырмасын алып бизди урду деп арызданганын билем. Мындай айткан нерселерди констатация кыла алам. Андан сырткары мына ушул бажыдагы коррупция боюнча иликтеген журналисттер коркутуп үркүтүүлөргө уур тепкиге алынганын билем. Акыркы 10 айда эле мына ушул биздин иликтөөчү топтогу 12 журналист ушундай опуза коркутуу уур тепкиге алынганын билем. Азаттык эле эмес, клубтун, биздин өнөктөш клубтун журналисттери жана башка журналисттер, тиешелүү адамдар жоопко тартыла элек. Бир таң калыштуу жагы бар. Матраимовдорго пайдалуу ишке келгенде кээ бир адамдар ушинтип бир сутканын ичинде экстрадиция болуп жатат. Клубтун журналисттери мисалы тез арада суракка чакырылган, буга чейин Матраимовдордун арызы боюнча. Ал эми аларга каршы арызга келгенде иштер эч жылбай, ордунан козголбой калганы абдан таң калыштуу. Жана бул укуктук жагынан кандай экенине укук коргоочулар жана башка адамдар байкаш керек. Бажыдагы аткерчилик темасы абдан чоң талкуу жаратты иликтөөдөн кийин. Албетте, ушул маселеде иликтөөчү журналисттер Матраимовдордун юбилейсине жөн жерден эле бир беткей асылып алышты, каралап атышат деген сыяктуу дооматтарга пикириңиз кандай? Бирөөлөргө бир беткей асылган журналисттерди биз көрүпчүбүз. Биз андай журналисттердин бир тобу азыр Матраимовдордун таламын талашып жүргөнүн да билебиз. Биздин чыгарган материалдарда кашкайган фактылар көрүнүп турат. Аны куралданбаган көз менен дагы көрүүгө болот. Биз чыгарган материалдардын доомат эмес экенин мамлекет өзү дагы ырастаган. Себеби дегенде Кыргызстандан биз кеминде 700 миллион доллар чыгарылды деп өзүбүздүн иликтөөбүздөгү документтерге таянып айттык. Мамлекет 932 миллион доллар чыгарган деп айтты. Бирок ошону чыгарып аткан учурда мамлекетке 6 миллиард сом салык түшпөй калган жана ошол салык кошо чыгарылып кеткен сыкта. Демекчи, азыр алардын шотунда мындай акча жок да. Төлөбөгөн салыктарын кошо чыгарып кеткен. Анан 6 миллиард сом ошол кездеги курс менен алып караганда бир 100 миллион доллардын тегерегинде акча болот экен. Демек, ошол чыгарылып кеткен акчанын чоң бөлүгү албетте Кыргызстандын бюджетине түшпөй калган акча. Бул бир. Бул салыктан эле түшпөй калган акча. Андан сырткары бажыдан өтүп атканда жанагы төмөндөтүлүп бажы алымы алынуу, көз жумуп коюу жагынан элдин чөнтөгүнө түшпөй калган акча жөнүндө ал өзүнчө сөз кылууга арзыйт. Эми ошол акчаны чыгарган тараптар Матраимовдордун үй бүлөсүнүн фондуна миллиондогон долларларды которгону тууралуу биз документти
ырасталган документтерди көтөрүп көрсөткөнбүз. Жүздөгөн документтер, ондогон адамдардын көрсөтмөсүнүн негизинде жасалган иликтөө кандай каралоо болушу мүмкүн эмес деп эсептейм. Ушул иликтөө журналист катары, иликтөөчү журналист катары сизге эмне үйрөттү, канчалык чоң мектеп болуп берди? Абдан чоң мектеп болуп берди. Биз эми эч кимге жашырын эмес, медиа мекемелер ортосунда анча-мынча атаандаштык болуп, бири бирине көп ачыла бербесе, бул жолу биз бир топ медиа мекеме биргелешип иштеп, атаандашпай, тескерисинче бирибиз тапкан материал менен бирибизге кошуп мындай тилектештик бирибизге жалгаштырып чоң нерсенин кыргыз элине пайда боло турган чоң нерсенин бетин ачканга мүмкүнчүлүк түзүлдү, көп тажрыйба артты. Андан сырткары ушул иликтөөнүн соңундагы элдин баасы, биздин иликтөөбүздө чыккан фактылар, мындан башка дагы иликтөөлөрдү жасаганга бизди шыктандырды. Кыргызстанда коррупция аз эмес, башка дагы толтура тармактардагы коррупцияны биз мындай казып чыкканга даярбыз. Биздин иликтөөнүн жыйынтыгын эл аралык коомчулук таанып, мына эл аралык иликтөөчү журналисттер жана редакторлор уюмунун престиждүү Том Реннер сыйлыгы ыйгарылды. Том Реннер сыйлыгы бул кылмыштуу же болбосо уюшма кылмыштуулуктун негизинде жасалган кылмыштарды ачкан журналисттик материалдарга берилип келет экен. Демек кандайдыр бир куру каралоо деген нерсе сөз айтылып суу кечпесин ырасталды. Демек медиада, социалдык тармактарда, анан айрым бир маалымат каражаттарында коюлуп жаткан дооматтар жүйөсүз деп эсептейсиз? Албетте. Май айындагы иликтөө жарыялагандан көп өтпөй, сиздин айрым бир кесиптештериңизге кайсы бир саясатчылар телефон чалып, иликтөөнү токтотуу же болбосо кийинчерээк жарыялоо жөнүндө өтүнүч кылганы, ошол эле учурда керек болсо саясий, материалдык бир сыйлык болоорун кыйытканы тууралуу Азаттык сайтына жазып чыкты. Эгер жашыруун болбосо, сөз кайсы саясатчылар жөнүндө жүрүп жатат? Көп саясатчылар болгон. Мен эми этикалык себептерден улам алардын аты жөндөрүн атай албайм. Балким коопсуздук себептери да бар дегендей. Биз бул жерде көп журналисттердин атын ачыкка чыгарган жокпуз. Мен башынан ачык иштеген үчүн менин гана атым белгилүү. Анткени бул жерде эң негизги маселе коопсуздук маселеси турат. Сиз жана айтпадыңызбы, бул иликтөө кандай тажрыйба берди деп. Бул иликтөө бизге журналисттик коопсуздукту дагы бекем кароо керек экендиги жөнүндө тапшырма берди. Анткени бул элдин ырыскысын уурдаган адамдар оңой менен моюн бербейт. Алар ошол иликтеп абийирин ачып аткан адамга кол салуудан кайра тартпайт деген түшүнүк бизде бекем орноду. Мына ушул иликтөө чубактын чуусундай эле чубалып келе жатат. Сиздер учурунда айттыңыздар, Райымбек Матраимов менен байланышууга андан бери пикир алууга мүмкүн болбой жатат деп. Ошол жарыяланган иликтөөлөрдөн кийин балким эфирден сырткарыбы, сүйлөшүүгө мүмкүндүк болдубу? Байланыш барбы? Жеке Райымбек Матраимовдун өзү менен сүйлөшүү мүмкүнчүлүгү болгон жок. Биз ал киши менен мындай жеке сүйлөшкөнгө кызыктар эмеспиз. Биз ал киши менен мүмкүнчүлүк түзүп калса, бир гана өзүбүздүн журналисттик иликтөөнүн негизинде жазылган суроолорубузду берип, бардык сүйлөшүүбүздү элдин көзүнө чыгарганга кызыктарбыз. Жеке дегеним түздөн түз дегеним да, ортомчусу жок сүйлөшүүгө мүмкүн болдубу дегеним? Ал киши биздин чакырыктарды кабыл алган жок. Мен буга чейин ал кишини бир топ түз эфирге чакыргам же Азаттыктын студиясына келип маек берүүгө чакыргам. Эч кандай байланышууга мүмкүнчүлүк болгон жок. Биз ал кишинин агасы же иниси менен байланышып, маектешип, экинчи тараптын пикири катары берип келе атабыз. Кыргызстандан чыгарылып кетти деген ошол иликтөөдөгү ири суммадагы акча бул Матраимовдордук эле эмес, бул соодагерлердики болушу мүмкүн деген дагы пикирди кармангандар бар. Сиздердин иликтөө ошону жок, бул мына момундай деп чекит коюуга жарайт деп ойлойсузбу?
Албетте биз чекит коюуга жарайт деп ишенебиз. Анткени биз оригинал кагаздардын негизинде жүргүзгөнбүз ал иликтөөнү. Ал жерде чыгарылган акча банктан чыгарылгандыктан изи калат жана кимден кимге которулуп атканы белгилүү. Которгон киши дагы, котормону алган киши дагы катардагы соодагер эмес. Мисалы ошол Айеркен Саймаити жана ал көзөмөлдөгөн фирма которгон акчалар ошол эле Хабибул Абдыкадыр деген кишинин өзүнө, бала чакасына, ал киши башкарган бир нече өлкөлөрдөгү фирмаларга барып түшкөн. Эң чоң сумма ошолорго түшкөн жана көбү мисалы үй сатып алуу үчүн, жер сатып алуу үчүн деп отурулган. Кээ бир сумма болсо айталы Баткендеги ошол Саймаитинин базарынан Германиядагы Хабибул Абдыкадырдын компаниясына кредит деп которулган. Мисалы Баткендин Халмион айылындагы базар Германиянын Мюнхен шаарындагы компанияга 20 миллион доллар кредит берет атат. 7% менен. Сиз ушуга ишенесизби? Андан тышкары соодагерлердин акчасы болсо ал акча кайра кайтып келиши керек эле. Эч кандай кайра кайтып келген эмес. Жана Хабибул Абдыкадырдын негизги сумма ошо Хабибул Абдыкадырдын чөнтөгүнө түшкөн, ал акчага кыймылсыз мүлктөрдү алган, ошол эле Лондондон алган, Америкадан алган, Дубайдан алган, Түркиядан алган. Андан тышкары ал акчанын бир бөлүгү Матраевтардын фондуна кайра келип түшкөн, Саймайти тарабынан которулган. Мына ошон үчүн биз 700 миллион доллар ушундай, ага Матраевдин байланышы мындай, 700 миллион доллардын мынанча бөлүгүнөн салык төлөнбөй калган үчүн ушунча бөлүгү мамлекеттин акчасы деп көрсөтүп атабыз. Жана мен белгилеп кеткендей, ошол 700 миллион долларды которгон учурда кыргыз мамлекетине 6 миллиард салык түшпөй калган. Иликтөө жарыялангандан көп өтпөй, ошол эле парламенттин депутаты Искендер Матраимов Айеркен Саймаити айтты деген кеп сөзгө ишенбөөгө чакырып, керек болсо ал эл аралык издөөдө жүргөн адам экендигине көңүл бурду эле. Бул ирет азаттык тергөө абагында отурган адамдын айткандарына ишенип жатат. Мындай сөз болбош керек деген жүйөнү айтса, кандай дейсиздер? Жарайт, экинчиден баштайын. Тергөө абагына ал адам кандай отургузулганын айтып бердим жана анын жакын туугандары ушул Матраевтордун басмасында отуруп деп атат. Биз тергөө абагында отурган адамдын сөзүн текшергиле деп атабыз. Экинчиден Айеркен Саймаити ошол күмөндүү акчаларды которуп жүргөн адам, анын айтканы ал акча которгон адамдын айткан сөзү. Ал айткан сөзүн документтер менен ырастап атат бизге. Иши кылып биздин иликтөөнү көрсө адамдар ачык жана айткан түшүнөт. Мына иликтөөдөн бери бир топ убакыт өттү, элдин таразасынан да өттү. Ошол жерде маалымат берген булактардын бири болгон Айеркен Саймаити 32 маалымат бергенде же документ жүзүндө маалымат бергенде кайсы бир маалыматтарды бурмалоо ниети болгонбу же болгон эмеспи? Кандай ойлойсуз? Айеркен Саймаити берген документтерди Кыргыз Республикасынын атайын органдары ырастап, мына ушундай маалыматтар бар экен, болгон экен, мына ушундай акча чыгып кеткен экен деп билдиришти. Демек мен Айеркен Саймаитинин сөзү айткандары ырасталды деп эсептейм. Андан тышкары ал киши 10 ноябрда Стамбулда киши колдуу болуп өлтүрүлдү. Бул өзү абдан таң калыштуу нерсе. Түрк күч органдары муну иликтеп атат. Менимче алар Саймаитинин өлүмү мына ушул иликтөөгө байланыштуу айткан маалыматтарына тиешеси барбы же башка нерсеби деп ачык айкын баасын берет деген ойдомун. Анан Саймаити дагы көп маалыматтарды журналисттерге берүүнү айткан болчу. Анын оюнда дагы кандай нерселер бар эле, анда дагы кандай чыкпаган маалыматтар бар эле, биз аны билбейбиз. Иликтөөнүн ичинде айрым бир ала чемдиктерге жол берилген, маселен жазалма кол коюлган деген дооматтар айтылып жүрдү. Ушул маселени тактап берсеңиз, эмне болгон кол эле, ал эмне документ эле? Ошондой бир жасалма бир экиби бир кагазда ошондой кол бар экен деп айтып чыгышкан. Биз бул маселени Саймайтиден дагы сураганыбызда ал банк кызматкери болгон кол болушу мүмкүн деп
жооп берген жана чынында ошончо акчаны которгонун ырастаган. Тилекке каршы биз дагы кенен жооп алганга ал кишиден үлгүрбөй калдык. Мен анын оюнда эмне жатканын билбейм, көзүм ачык эмес, бирок ал мага менде дагы маанилүү маалыматтар бар, мен аны бере алам деп ачык айткан болчу. Ал маалыматтар дагы мен ойлойм башка дагы коррупциялык элементтердин иштердин бетин ачмак. Анткени буга чейин берген маалыматтар ынанымдуу болуп Кыргызстандагы чоң акча даалдоо бийлик аралашкан коррупция иштеринин бетин ачкан болчу. Мына сиз Facebook баракчаңызга да жаздыңыз. Сиз өзүңүз мына чет өлкөдө болгон менен тууган уругуңуз бул Кыргызстандын өзүндө болсо керек. Алардан кандайдыр бир мындай сан аркоону ушундай бир түкшөмөл ойлорду угуп жатасызбы? Менин туугандарым дагы кадимкил адамдар, карапайым. Алар дагы түйшөлөт, алар дагы көрүп турат. Акыйкатты кай тарапта экенин эл менен кошо алар дагы билет. Сан аркоолор болуп жатат, бирок ал сан аркоолору кандайдыр бир коркууларга алып келбейт деп мен ишенем жана кыргыз бийлиги ар бир жаранын анын ичинде иликтөөчү журналисттин жакындарына өзгөчө көңүл бурат деп мен үмүттөнөм. Айрымдар жазып жатат, бул туура эмес маалымат, тагыраак айткан акыркы видео боюнча, Ким Сановдун айткандары боюнча. Себеп дегенде Матраимовдор баарынан биринчи Токтокуновдун саламаттыгы, анын эсен соолугу, керектелсе бир тал чачы түшпөгөнүнө алар кызыктар деп. Айрымдар эмес, мен окуп чыктым. Искендер Матраимов айтып атат, Матраимовдун адвокаты Канат Азиз айтып атат, андан тышкары мурдагы кесиптешим Элнура Алканова айтып атат. Менимче ал тараптын айтканы өздөрүн коргоо үчүн чыгарган сөздөрү алар үчүн туура. Мына сизге сунуш болгонун ким бирөөлөрдү ортого салганын айтып калдык. Мен тамаша менен жооп берет элем сурооңузга. Бизде ушундай фактыларды дасторконго чыгаргандай чыгарып бердик, анан бирок бийлик факты белгиледи деп атпайбы? Анан кийин баягындай факты жүзүндө жок мындай кармоо алып мына деп чыгарганга, бирок ортого салган адамдарынын сөзү менин кулагымда алигиче жаңырып турат. Ошол андан тышкары ушундай иш аракеттер ашпай калганда ишке бул киши бизди сотко берди. Менин башыма 10 миллион сомдук доо койду, ошону өндүрүп бериле деп. Анан кээ бирлер муну мындай деп түшүнүп атты. Эми ошол сотко бергенде эле дароо Бишкектин соту баардыгынын счеттерин, банк эсептерин арест кылгыла дебеди. Мен банк эсебим да жок экен да. Анан ошентсе деле элдик менен кошо Алиникин да арест кылгыла десе көбү түшүнүп алыптыр. Алинин банк эсебинде 10 миллион сом бар экен, бул каяктагы акча депчи. Ушундай бир мындай кызыктуу дагы көрүнүштөр болду. Менин эсебимде 10 миллион сом турмак. Менин эң кымбат мүлкүм азыр менин бир велосипедим бар, жакшы. Ошол эле. Ушул велосипедим эле бар дегенге ишенип туралыбы? Мен велосипедим бар, анан анча-мынча айлыгымды топтоп жүрөм. Менин үйүм жок, машинем жок, машинемди сатып ийгем. Мына азыр көптөр айтып жатат, Али Токтокунов болочоктогу парламенттик шайлоого боло турган кызуу камынып жатат, ошон үчүн ушундай чамынып жатат деген дагы сөздөр бар. Аны сиз өзүңүз деле кулагыңыз далай жолу чалса керек. Чындап эле 2020-жылкы парламенттик шайлоого катышуу ниетиңиз барбы? Ошентип пайгамбарлык кылган адамдарга азамат деп эле баа берет элем мен. Мен азырынча өзүмдүн журналистикалык ишмердигиме алекмин. Анан дагы кесиптештерибиз менен биргеликте биз мен сизге башында убада бергендей далай коррупциянын бетин ачабыз. Буюрса далай коррупционердин түн уйкусун бузабыз.